тренингдер жакшы эле. Жана майрамда атастарбы? Мен дайыма чыкканда биздин учурда деп сүйлөгөн жакшы көрөм. Себеби биздин учурда бир жакшы нерселерди кармап калганга аракет кылабыз. Бизден кийинки муундарга айтсак, алар өздөрүнөн кийинкилерге айтса дегендей. Биздин учурда демекчи, кийинки учурда мына көп нерсе өзгөрүү болот байбы? Замандын шартына ылайыкташкан. Мен азыр залда отурган ушул алтындай болгон ата-апаларды бир сыйра кайрылгым келип атат да. Эсиңиздерде бардыр, аябай бир ынтымакта жашачубыз. Бир нерсебиз кемип калса, кошунаныкынан барып сурайбыз. Кошуна жаман көрбөйт, берет болчу. Аркасынан да сүйлөбөйт. Азыр кошунадан нан сурасаң берет, бирок айтат да сен кеткенден кийин. Эми кыйналып калган окшойт, жашоосу ушундай болуп калды, эми бечара ушундай да бизден сурайт деп деген сыяктуу сөздөрдү айтышы мүмкүн. Илгери андай сөз болчу эмес, себеби сен кошунаныкынан сурайсың, ал кайра анда деле бир күнү бир нерсе кемчилик болуп калат, ал сурайт, ошо мен ушундай ынтымакта жашайт элек. Апам айтат, бар узун кемпирдикинен барып кан сурап кел дейт. Кошунабыз бар узун кемпир деп коет. Апаныкына барам, чоң апа, ой чоң апа деп кыйкырып атсам, узун кемпир өзү нар жактан келаткан болот. Ой апа, кандайсыз, үйдө белеңиз, мен сизге келдим эле десем, ой апа, өзүңүз кайдан келатасыз десең, узун кемпир айтат, мен тиги ташыныкынан кан сураганы кеттим эле дейт. А сен өзүң эмнеге келдиң десе, эмне деп айтарды билбей, туз барбы дейсиң го. Эми бир нерсе сурап алып кетиш керек, себеби баарыбыр кайтып эле апаң эртеси күнү жиберет, алыш керек. Ынтымакта жашайбыз да, ушундай жок нерсени бири бирибизден алып жашагандык үчүн эри шаркак болуп жашап келсек керек. Азыр бири бирибизден сурагандан уялып, кредит алып, ушундай болуп атпайбызбы? Азыр акайып, ай кызым, эметте тургулачы, пожалуйста, сураанычы, кичине алаксып кетип атам, кармай турасыңар. Акайыптын учурунда 27% кредит алган экенбиз, кийин Бакиевдин убагында 42% кредит алсак, азыр 94% кредитте жашайт экенбиз. Эмнеге? Себеби дегенде бири бирибизге жардам бербейбиз, бири бирибизден сурагандан уялабыз. Бар нерсени, жок нерсени сатып алыш керек, сатып албаса бирөөдөн карызга алыш керек, ушундай болуп калат атат. Апам айтат, кечинде үйгө конок келет. Жок нерселерди айтат, барып сурап кел, тигиникинен казан сура, мунукунан мындай дейт. Мен барам дагы Маадамбектикинен барам, казан сураймын, токтоголоттукунан барам дагы дасторкон сурайм, ташыныкынан дасторкон сурайм, шакындыкынан отун сурайм, анан айыл боюнча магазин иштеткен алтын тиш деген жеңебиз бар. Единственный ошонун алтын тиши бар, ошон үчүн алтын тиш деп коюшкан. Алтын тиштикине барып конок келет десең өзү билет дейт апам. Алтын тиштикине барып үйгө конок келет экен десем, өзү катып койгон жакшынакай идиш аяктарын берет, анан жанагы конфет сала турган эмне деп койчу эле, стеклянный, я хрусталь, э хрусталин берет, ошону алып келесиз. Үйгө алып келип, кечинде конок келет деп баарын даярдап коебуз. Кечинде конок келет ким? Ошол эле узун кемпир, алтын тиш, Маадамбек, ташы өздөрү келет конокко. Эмнеге? Жөн эле сүйлөшүп отурган үчүн, ынтымакты бириктирип туруш үчүн, бири бирибизди чакырып, эчтен киргенде эле казан берген Маадамбектин аялы, казан кандай экен, өзүнүкү да деп эле өзү оокат кылып кетет, тамак жасап кетет. Калгандары келишип дасторконду жайып сүйлөшүп отурушат. Бир саат, эки саат сүйлөшүп отурабы, ошол учурда алтын тиш улам улам эскерип турат. Абайла кылат чыныны, хрусталды көрдүңөр беле деп турат. Себеби ошонуку да. Сындырбагыла деп турат чынын. Сындырсаң да таап алат, себеби анын чынын түбүнө АТ деп жазып койгон. Белгилүү да, алтын тиш деген белгиси бар. Жоголбойт, сынса да бириктирип таап алат. Сүйлөшүп бүткөндөн кийин апам казан бергенине нан салып берет, дабиресине конфет салып берет, ошентип кайра кетет. Мына ошо карап көрүңүздөр, кандай бири бирибизге бир туугандай болуп ынтымакта жашайт элек. Азыр шаарда кошунаны да тааныбайсың. Кошунаны айт күнү айт тапарайын деп барсаң эшигин ачпай коет. Өзүң нан жасап барып эшигин чырылдатсаң кичинекей кылып ачат го, что вам надо деп. Нанды көрсөтсөң спасибо, хлеб эс деп дияп алат го эшикиңде. Мамиле жок мурдагыдан, биз заман жаман, заман мындай жок, заман эмес, өзүбүздүн пейилибиз, өзүбүздүн напсибиз өзгөрүп кеткен, башкача жашап калганбыз. Илгери таанысаң тааныбасаң дагы учурашат болчубуз. Көчөдө кетип атканда сөз учураш, ассалому алейкум, алейкум ассалам. Аксакал киши көчөдө кетип деп өтүп баратса велосипед менен ассалому алейкум деп өтүп кетесиң. Аксакал алейкум ассалам деп айтайын деп деп кайрылса жоксуң уже. Эми учурашып туруш керек эле да, жөн деле, эч кандай немеси жок. Мамилебиз ошондой болчу, салам берип турасың, азыр мындай болуп калган. Керектүү адамга учурашасың, кереги жок адамды көргөндө сразу чочуп кетесиң. Бул эмне бияк жүрөт деп бияктыкы көздөй басасың да.
астыңнан чығып қалса шошып кетті, қандай қақшырасың көрінбей, сағындырып ой дос деп жасалмалылық менен жасап қалдық. Екіге бөлініп қалды адамдар. Керектуу адамдар, кереги жок адамдар. Кереги жок адамдарга кимдер кирет? Ичип кеткен классташың, департ болуп келген таякең Россиядан. Дагы банкрот болуп калган бир тууганың ушулар да. Кайын журтуң ага кирбейт анын катарына. Себеби кайын журт сенин жашооңо ылайыкташып жашайт да. Жигиттер өзүңөр деле байкап көрсөңөр, үйдө жатып жакшылап байкасаңар, кухняда балдыздарың жүрөт. Корого чыксаң кайындарың, аялыңа тиешелүү туугандар жүрөт. Же өзүңөрдүн туугандарыңар бар барасында. Бир тууган үкөң жүрөбү өзү? Суу чайын эле кээде келип калбаса. Эми той болсо деле ошол кайынжарың жардам берип жүргөн болот. Той бүткөндөн кийин деле ошолор ташып кетип аткан болот. Ушундай го мындай. Байкап жүрөсүңөр да өзүңөр, э? Башкача жашап калдым. Билбейм эми айымдардын майрамы, айымдардын эмесин түшүргүм келбейт, настроениңизди түшүргүм келбейт. Бирок негизи кийинки учурларда байкап жүрөсүздөр, мындай билдирбей эле мындай бардык нерсени колуңарга алганга аракет кылып келатасыңар да. Эркек байкуш ошол нерсени үйлөнүп атканда билбейт экен. Үйлөнүп атканда байкасаң жигит мындай жанагы күчтүү, мотору күчтүү, джип машинада болот, ошондой болот. Объем 6 болуп турат го чиркем мондай. Кийин аркасында эмнелерин билбейт да. Турмушка чыгып аткан кызды байкасаң сыр бербейт. Объем 1-2 болуп жанында турат го мындай акыры. Той бүткөнчө объем топтоп турат да эки жакты карап. Аха, тиги таякеси мындай экен, бул мындай экен деп. Той бүткөнчө 1.5 болуп калат го кишинин амында. Кийин убакыт өткөндөн кийин байкасаңар 40 жаштан өткөндөн кийин аял менен эркектин объем бирдей болуп калат экен, 3-3 болуп калат экен. Анан жакшылап байкасаңар эркектин объем азая баштайт экен. 2.7, 2.5, 2. Кээ бир аялдар күйөөсүн гибрид кылып ийет го. Расход жок болуп калат го. 1-2 болуп калат го. Эчтекени чечпейт, эч ким аны менен иши жок, ушундай. 1.5-1 болуп калат го мындай. Аял болсо тескерисинен көтөрүлүп баштайт экен. 3-3.5-4 болуп мындай. Өзүбүздөн экен. Үйлөнгөнгө чейин эркекче жүрөт экенбиз, үйлөнгөндөн кийин эле аялдарга жашынып калмай адатыбыз бар. Азыр чоңдор деле көрөсүң го, башына оор иш түшүп калса шарт эле катындардын аркасына жашынып калат го. Бирдик болуп калса алдына түртө калып эле. Көрсө аялдар үйлөнгөндөн кийин ушуларга таянып алат экенбиз. Бир жерден барып карызга акча сурай турган болсо деле бар анан эште калып каласың го. Эми сен суратчу, эми сен кыйынсың, күчтүүсүң го, менен неудобно. Аял кирип кеткенче эште күтүп турасыз сиирчи. Эшке чыкса астынан чыга алып алдыңбы? Алдыңбы? Деп. Биз аял алдым деп мондай. Керектүү нерсени дайыма аял алып келип турат экен. Муну таап, тигини таап турат экен. Эркек аркасынан алдың деп кое жүр. Ошентип жүрүп мийди кала бара. Байкуш эркек машина айдаган отурганда гана өзүн эркек сезип калат экен да. Руль колунда да. Рульду калган жерден алдырып ийген да. Машина айдаганда руль өзүнүн колунда ошондой деп отурат. Аялы келсе артка отур деп бала бакырас менен артка отургузуп коет. Аял да унчукпай артка отуруп калат. Жолдон машинаны айдап барат дагы мындай эркекче. Арай да пешаңдабай. Түшпөй ак эркекче деп одураңдап өзүнчө. Конокко барган жерден аялын карап түшөр. Балдар менен түшөр келе азыр түшөм деп кое. Алар түшүп кеткенден кийин өзүнчө образдан кете албай отурат. Жерге түшүп машинасын карап коет. Машинеси өзүн карап коет мындай. Үйгө кирет го. Үйгө киргенден кийин аял бутун чеч десе кайра бутун чеч. Отур тияка десе. Үйгө шарт рульду алдырып ийет да. Азыр кийинки учурларда байкасаң аялдар өздөрү машина айдап калды. Эркекти карасаң жанында аялын окшоп отурат. Биякта да руль жок, тиякта да руль жок. Ошон үчүн руль дайыма колдо болуш керек а жигиттер. Үйдө дагы эшикте дагы. Барбы жигиттер өзү? Унчукпайт. Мына көрдүңөр. Азыр эмнеге эркектер кол чаппай атат? Аял жанында отурат, үн чыкпай отур деп өпкөгө коюпчу. Кол чапчусуң сүйлөшөм анан сени менен деп атат. Билбейм, аялдар ушунчалык коркутуп алгансыңарбы же билбейм, эркектер мындай пассивныйраак болуп баратат да кийинки учурда. Автобусто кетип атканда деле байкасаң эркек бечарага телефон чалып калса шарт алат да мынтет. Автобусто баратам, ананчалам, автобусто баратам, ананчалам деп чөнтөгүнө салып коет. Ошол эле учурда аял киши автобусто кетип атканда телефон шыңырап калса
телефонду аңтарып жанында турчу нар жылып койчу эми жака өлүң керек турчу өлүң отурайын нар жака деп кыйкырып телефонду таап алып чыгып алло я жамиля эмне болду тиги айнаштын жанында ким бар салатты карабайсыңарбы ооба загс менен кетишкен болчу мен батпай калып автобус менен келе атам кудалар эмне дейт ушундай кыйкырып сүйлөйт автобустун ичиндегилер бүт угуп турат үч остановкага чейин кудасы ким эмне алып барды эмне алып келди эмне себептен кудасы кирбишин берип койду бүт баарын айтат да полный угуп отурасың да анан аягында мынтип коет мындайына карап бери жактарды карап калган үйдөн айтайынчы жанымда кишилер бар дейт уже айтып койгон аялдардын да күчтөнүп күчтөнүп баратат мындай байкайсыздар эми кечээ концерттен бирөө кагаз жазып жибериптир биздин аялдардын майрамында эмне аялдарды шылдыңдап атасыңар эми эркектер жөнүндө эле кемчилигин айталы десек эле келе сиздерге такалып калып атат да эми кечирип коесуздар эми негизи аял затынын табиятын силердин табиятыңарды түшүнө албай эле келе беребиз ушундай табышмактуу калк болот экен аялыңа мынтип көрсөң жөнүндө эле мындай бирдеке айтайын дедим эле анан эсимен чыгып кетпесин эстетип койчу деп кой эстетип кой деп кой болду эстеткенди не то что эстетет жаныңда турат го постоянно жана бирдеке айтам деп эдиң беле деп азыр бошобойм бираздан айтам десең дагы бираздан келип айтпайсыңбы эми деп эми кое турчу эми десең мен жөндөбү ой сен жөнүндө эмес э барсың ары кандай немесиң десең дагы бираздан келет баштамкасын айтсаң деп эле кайсынын баштамкасын айтайын э жүдөтпөйчү кишини бираздан келип жаныбек айтты ал калп айтат дейт өзү уга элек өзү эмне жөнүндө экенин билбейт ушундай любопытный калк болот да бул урушасың да жөн эле ошентип койгонсуң тамашалап а тамашалап койдум десең балең калдың анда а сен атайын мени мындай уруш чыгат э барчы нары деп кетир нары жака кетет 10 мүнөттөн кийин кайра келет таарынган болуп кетип анан кайра келип анан жаныңа турат да айтсаң эми баары угуш керек да ой жок десең өлдүң анда ушундай болот экен да аял затынын мүнөзү башкача калк да мындай билбейм эми өзгөрүп турат мындай бир өзгөчө конок келгенде эмнеге башкача өзгөрөсүңөр билбейм мына конок отурган үйгө кирет го мындай аял мынтип саламат кандайсыздар кош келипсиздер эме дасторкон карап отуруңуз алып отуруңуздар нанга караңыздар салаттан эме вилка жок бекен аз мен кухнядан алып келе карайын вилка угуп койбойсуңар айтпадым эле эртең менен жүрүп жүрүп алып кел вилканы келле вилкадан алыңыздар ал карап эмне болду жакшы настроениечи көптөн бери көрүнбөйсүңөр я азыр шорпобун азыр турчу эми жака жолду бос жолду тоспой жаман кишини жүдөттүңөр деп даярдап койбойсуңарбы жанымдан бери эмне кылып жатырсыңар айбандар ой силер эмес мен биякталарды айтып атам деп ушундай өзгөрүп турат го эми аял затын деле туура түшүнсө болот баардык нерсеге өзү эме кылып атпайбы баардыгына өзү кийлигишет да биягында өзү даярдайт биягында өзү даярдайт өзү эркекти карасаң дивандап отурат го ошон үчүн жана эркектер аз жашап аялдар көп жашаган деле ошо движениядан эле өзү мындай байкасаңар аял таң аткандан баштап кыймылдайт байкап көргүлө мындай тынбайт эртең менен туруп сага тамак жасап э балдарына тамак жасап сабагына жөнөтүп кайра келип анан кийин айыл дагы жеңелерчи өзгөчө жанталашты бияка жүгүрүп бияка жүгүрүп балдардын кирин жууп кайра нан салып чалкалап отура калайын десе аркасына бир баласы байлап алган аны жоолук мененчи чалкалап да отура албайт го бир жерге барып жөлөнүп кишини эс алып алат кайра баштайт эми баарым бүттү дегенче күйөөсү кайра жумуштан келип калат кайра ага тамак берет ушундай го айланып эле жүрө берет го ошон үчүн балким нерви иштетип калаар кээде мен ойлоп калам ушул аял затына кечээ айтат бир байкебиз айтат жеңеңе эмне подарка берейин деп менден сурайт тамашалап мен айттым эми жакшы подарка сиз бүгүн жанында болбой эле коесузбу дедим да эмнеге дейт эми жарым саат бир подарка берген менен кайра 5 саат нервиң жейсиң да дедим мен андан көрө тынчыраак башка бирөө куттуктаса жакшы болот деп эркек өзү негизи башка бирөөнүн аялын жакшы куттуктайбыз чем өзүбүздүкүнө караганда чын мойнуңа аш керек туурабы башка бирөөнүн аялына көчөдөн жолугуп калсак кандай аяш жакшы майраң менен дептим эле айткан манераларыбыз кыймылдарыбыз дем эле эсиң ойт көрсөң досторуңду кээдечи эдиреңдешип кыздарга чалса кыздар канчалык күттүрүп неме кылса да чыдашып дем элечи антпесе өңүрөңдөп турабыз го туурабы анан эмнегедир ушу эркек үйгө келип
көчөдөн келип эле анан үйдүн эшигин кармайтка тутканы, ошондо эле настроение чыгып калат. Согушка келгенсип өңүрөйүп эшикти ачканда да кынч этип ачып кир. Киргенден дүп жаап албайсыңар батинкени. Качан болсо ошо. Тамак барбы? Кыйкырып. Эми тамак барбы десең, аялың ар жактан чыгарып, а келдиң тамак бар дебейт да, туурабы? Өзүң сурооңо жараша жооп берет да, тамак барбы десең ар жак. Өлүп баратасың бе? Эшиктен кире элек жатып. Отур жуун. Берем да тамакты. Ушундай ответ болот да, туурабы? Сурооңо жараша. Андай болбош керек да. Эркек деген көчөдө наоборот болуш керек да. Көчөдө жүргөндө настрой мындай. Үйгө келатканда кыз келинге карабай түйүс келиш керек. Вообще кыздарды карабай койсоңор, алар ошон үчүн силер караган үчүн кыска кийинип атпай, карабай койсоңор вообще узун кийип алышат. Сыр бербей келиш керек дагы. Эшикти кармаганда жарык кетиш керек да. Жүзүңө нур чачыраш керек. Эмнеге? Себеби үйдүн ичинде сенин өмүрлүк жарың, сенин келечегиң, балдарың чындап сени сагынган, сени жакшы көргөн, жүрөгүнөн жакшы көргөн адамдар үйдүн ичинде. Ооруп калсаң да аялың башыңда отурат, ошол досторуңдун бирөөсүн таппайсың. Кыйналып калсаң дагы балдарың чебелектеп жүгүрүп жүрөт. Негизи сага керек адамдар үйдүн ичинде. Ошон үчүн тутканы кармаганда жарык кетиш керек да мында. Эшикти кармаганда жарк кетип эле эшикти ачканда эле балаң жүгүрүп чыгат да ар жактан. Жүгүрүп чыкканда эле о бисмилла ыңгыттаттап туруп эле эй деп балаңды каралы эй анан айым баласы баласынан карачы анан айым баласы деп эркелетип атып ошондой кубаныч менен тамак барбы аялым деп мындай карачы мындай сүйүнүп турабы э кубаныч сүйүнүч менен сурайсың да тамак барбы аялым десең аялың нар жактан кухнядан чыга калып тамак бар тамак бар деп кандай кубаныч менен тосуп алат турабы сүйүнүп кандай мамиле кылсаң ошого жараша болот да туурабы кандай дейсиңер биринчиси жакшы экен же экинчиси жакшы экен экинчиси жакшы экинчиси жакшы дейбиз да азыр концерт бүткөндөн кийин эле кайра биринчисине түшүп алабыз концерт бүтөрү менен эле акелерибиз турат да эй болчу тезирээк болчу болчу машинаны жылта мени эсиң ооп отуру болчу десең жеңемелерим аркасынан ээчип алган жана боронжу айткан эсиңен чыгып кетип калды бар болуңуздар. Азыр эми сиздердин алдыңыздарга ошол алтындай болгон айымдардын майрамына арнап жагымдуу чыгармаларды тартуулап коелу. Биздин кызыбыздын дагы майрамы. Кийинип атпай карабайсыңар вообще узун кийип алышат. Сыр бербей келиш керек дагы. Эшикти кармаганда жарык кетиш керек да. Жүзүңө нур чачыраш керек. Эмнеге? Себеби үйдүн ичинде сенин өмүрлүк жарың, сенин келечегиң, балдарың чындап сени сагынган, сени жакшы көргөн, жүрөгүнөн жакшы көргөн адамдар үйдүн ичинде. Ооруп калсаң да аялың башыңда отурат, ошол досторуңдун бирөөсүн таппайсың. Кыйналып калсаң дагы балдарың чебелектеп жүгүрүп жүрөт. Негизи сага керек адамдар үйдүн ичинде. Ошон үчүн тутканы кармаганда жарык кетиш керек да мында. Эшикти кармаганда жарк кетип эле эшикти ачканда эле балаң жүгүрүп чыгат да ар жактан. Жүгүрүп чыкканда эле о бисмилла ыңгыттаттап туруп эле эй деп балаңды каралы эй анан айым баласы баласынан карачы анан айым баласы деп эркелетип атып ошондой кубаныч менен тамак барбы аялым деп мындай карачы мындай сүйүнүп турабы э кубаныч сүйүнүч менен сурайсың да тамак барбы аялым десең аялың нар жактан кухнядан чыга калып тамак бар деп кандай кубаныч менен тосуп алат туурабы сүйүнүп кандай мамиле кылсаң ошого жараша болот да туурабы кандай дейсиңер биринчиси жакшы экен же экинчиси
киинатпа, карабайсыңар вообще узун кийип алышат. Сыр бербей кеш керек дагы. Эшикти кармаганда жарык кетиш керек да. Жүзүңө нур чачыраш керек. Эмнеге? Себеби үйдүн ичинде сенин өмүрлүк жарың, сенин келечегиң, балдарың чындап сени сагынган, сени жакшы көргөн, жүрөгүнөн жакшы көргөн адамдар үйдүн ичинде. Ооруп калсаң да аялың башыңда отурат, ошол досторуңдун бирөөсүн таппайсың. Кыйналып калсаң да балдарың чебелектеп жүгүрүп жүрөт. Негизи сага керек адамдар үйдүн ичинде. Ошон үчүн тутканы кармаганда жарык кетиш керек да мында. Эшикти кармаганда жарк кеттир эле, эшикти ачканда эле балаң жүгүрүп чыгат ар жактан. Жүгүрүп чыкканда эле о, бисмилла оң буттаттап тур эле деп балаңды каралы, эй анан айым баласы, баласынан карачы, анан айым баласы деп эркелетип атып, ошондой кубаныч менен тамак бар менен аялым деп мындай карачы. Мындай сүйүнүп турабы, э? Кубаны сүйүнүч менен сурайсың да, тамак барбы аялым десең, аялың нар жактан күнөдөн чыга калып, тамак бар, тамак бар деп унусун. Кандай кубаныч менен тосуп алат, турабы? Сүйүнүп. Кандай мамиле кылсаң ошого жараша болот да, турабы? Кандай дейсиңер? Биринчиси жакшы экен же экинчиси? Марал. Боронче Кудай берген. Рахмат майраңыздар менен. Алыста жүрөм да, үй бүлөм Бишкекте. Аялымды сагынып калган окшойм, аягында бүтүп атканда жүрөгүң сактап ал деп бирөөнүн аялын аябай башым такып атам го өзүм чөчөн. Аялым ушул жерде отурганда тайнайымды үч коргондон таанытмак го. Тамаша. Айымдар эми сиздердин майраңыздар үчүн. Ар нерсеге чейин барып атабыз да, ошол бирөөнүн аялын колуна кармаганга чейин бар. Келиңиздер эми залда отурган жалпы жигиттердин, акелерибиздин атынан залда отурган айымдардын майраңыздарды куттуктап, кийинки мен сени аярлаймын деген чыгарманы тартуулап коелу, кабыл алып коюңуздар. Сезимдер айкалышып, сен мага эркелегин. Сүйгөнүм эркем мени, сүйүм эшектендеги. Өмүрдү өзүм үчүн өткөрүп эңсегеним. Мен сени аярлаймын, багым деп башымдагы түшүрбөй ардактайм. Ай-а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 й
аралдын ашындагы түшүрбөй ардактаймын аралдын ашындагы аралдын ашындагы ла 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 ла